Ораза ұстасаң да өлесің, ұстамасаң да өлесің да, бірақ ұстамаған адам жаман, қор болып өледі да. Неге? Не себебінен? Алла Субхана Тағала берген, ішкізген, жегізген нәрсесіне шүкірлік қылмағандығынан бұның өлімі өте қиын болады. Хасан Басри рахимахумулланың алдында бір адам келеді да: «Ей, Хасан, – дейді, – біздің, – дейді, – әкеміз өле алмай жатыр, – дейді, – соның басына барып бір тахлил қылсаңыз, бір иманын үйірсеңіз», – дейді. Келеді, жаңағы айтады, бірақ жаңағы бейшара сондай бір қиналып жатады. «Су берің», – дейді, сөйтсе, су ішпейді. «Аузын сулаңдар», сулатпайды, бірақ сонда бір қиналады. Содан сұрайды: «Сенің әкең, – дейді, – қандай жаман амалы бар, қандай жақсы амалы бар?» – дейді. «Жақсы амалын білмеймін ғой, бірақ ораза болған уақыттарда ораза тұтқан адамдар үстінен күлер еді», – дейді. «А, онда бұл сенің әкең осындай шөлдеп өледі», – деді. Қараңыздар, ең кемінде ораза тұтып жатқан адамды құрмет қылу керек адам.